Саламатсыздарбы, кымбаттуу окуучулар! Саламатсызбы! Кутман күнүңөр менен! Мына, бүгүн сабакта канча окуучу бар? 9 менен азаматтар, болуп келипсиңер. Сабакты баштаардын алдында тил кемири менен сабакты ачып алалы. Баштайлы. Тил жаралды көөрегин тартынан, адамзаттын дөөлөтүнө буйруган. Адам деген түп сөзүнүн негизи кыргыз тили ай ааламга жаңырган. Кыргыз тили жүрөгүм, Манас атам туулуккан. Кыргыз тили мекеним, менин өлкөм Кыргызстан. Кана, биз өзүбүздү баалап турабыз. Ар бир топ өзүн өз алдынча өзүңөрдү баалап турасыңар. Комуз менен балл болгондо, өзүңөрдү жылдырып, канча балл алганыңарды баалап турасыңар. Ар бириңерде ушундай балл болот. Андан кийин топтун өзүн баалайбыз. Үй тапшырмасын кайталап, мен силерге бир куржундардын ичинде суроолорду катып койдум. Биякта куржундар бар. Топтордон барып, ошол куржундарды алып, ошо үй тапшырмасына жооп бериңер. Кана, биякта куржундар бар, биякта куржундар бар, тура койгула. Затоточ деген эмне? Бул затоточ көзгө көрүнбөгөн нерселер. Бул затоточ деген ким, кимдер, эмне, эмнелер деген суроолорго жооп берет. Бул жандуу жана жансыз болуп бөлүнөт. Жандууга кыймылдаган нерселер, жансызга жылбаган нерселер болот. Заттар. Затотоочтун көптүк санда өзгөрүшү. Затотооштун көптүк санда өзгөрүшү бул ага деген лар мүчөсү уланып, лар мүчөсү аркылуу уланат да, жок азы жана гүлдөрдү кылып койгондо, жок азында жана гүлдөр болот. Затоточтор түзүлүшүнө карай канчага бөлүнөт? Затоточтор түзүлүшүнө карай экиге бөлүнөт: жөнөкөй жана татаал. Жөнөкөй бир гана сөздөн түзүлөт, ал эми татаал бул эки же андан көп сөздөн түзүлөт. Үй тапшырмасына жакшы жооп бергениңерди баалап коелу. Кыз калдак тобуна 1 балл, Байчечекей тобуна 1 балл, Жооп азы тобуна 1 балл. Азаматтар, кана, балдар, биз топторго бөлүнбөдүкпү? Топторду жактап алалы. Ар бир топтун өз аттарыңарды жактап бериңерчи. Биздин тобубуздун аты Жогазын. Эмнеге Жогазынды тандадыңар десеңер, жогазын бул абдан кооз гүл. Биз ошо командабыз менен жогазынды тандадык. Анан топ кыз калдак экен. Биздин тобубуздун аты Кызгалдак. Кызгалдак анткени кызгалдак кооз гүлдөрдүн арасына кирет жана кызгалдактын ак, сары, кызыл жана көк түстөрү болот. Азыркы кезекти Байчечекей. Байчечекей биздин тобубуздун аты. Байчечекей бул эме өңү сары, кызгылт жана оранжевый болуп бөлүнөт. Бул байчечекей узундугу 5-10 сантиметрге жакын. Бул байчечекей кооз гүл. Анда, балдар, жаңы сабакты баштап алалы. Сенсиң менин өмүр дарагым, сенсиң жарык чырагым, сен болбосоң гүлүм асманда, көрксүз менин турагым. Кана, сүрөттү карап турасыңар. Сүрөттө эмненин сүрөтү турат? Илбирс. Илбирс экен. Эми, балдар, илбирс деген кандай болот? Күчтүү, узун буйруктуу, сымбаттуу, шамдагай, ийгичек. Биз ошондо биз илбирстин эмнесин айтып атабыз? Сапатын айтып атабыз. Кандай күчтүү, кандай Узун бойлуу, кандай сымбаттуу, кандай шамдагай, кандай ийгичек. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы сынатооч экен. Жалган куран айынын 7си сынатооч деп гана беттерибизди алып жазабыз. Бүгүнкү сабактын максаты: сынатоочтун лексикалык мааниси, морфологиялык белгиси, синтаксистик кызматы жөнүндө окуп үйрөнөсүңөр. Сынатоочторду башка сөз түркүмдөрүнөн ажыратып билесиңер. Алган билимдериңизди практикада колдонуу менен окууга аң сезимдүү мамиле жасай аласыңар. Окуп коелу. Кызгалдак тобунан. Эмгеги бардын өрнөгү бар, ырыс алып тулап. Байчечекей тобунан. Ат сиңдүү бирок саз сиңдүү, убакыт учкан куш. Жогасы тобунан. Жыгылган күрөшкө тойбойт, бүткөн ишке сынчы көп. Табышмактын жандырмагын табалы. Өзүң жесең ачуу, тамакка кошсоң даамдуу. Фатима? Туз. Азыр. Табышмактын жандырмагын табалы. Сактайган түрү бар, адам корккон үнү бар. Аю, аю, азам. Биз эми зат атооштун эрежесин айтып алалы. Заттын сын сыпатын. Өңү, түсүн, даамын, формасын, көлөмүн билдирип, кандай, кайсы деген суроолорго жооп берет. Сөз түркүмү сынатооч деп аталат. Мисалы, бул жерде эмне деп турат? Көйнөк кандай? Суроо көйнөк. Кооз. Кооз деп сүйлөп түзгүлөчү. Таттуу тор болсо, кандай тор? Таттуу тор. Кандай? Тегерек. Тегерек. Көлөмүн билдирсе, кандай? Көлөмүн билдирет. Сынатоочтор: катыштык сынатооч, сапаттык сынатооч. Түзүлүшүнө карай жөнөкөй, татаал сынатоочтор болуп экиге бөлүнөт. Сразу толук сүйлөп түзөчү, э. Биз кандай? Биз үй-бүлөбүз менен абдан бийик тоону көрдүк. Кандай? Абдан бийик тоону көрдүк. Биз үй-бүлөбүз менен бийигирээк тоону көрдүк. Кандай? Бийигирээк тоону көрдүк. Заттын ар кандай белгисин билдирген сөздөр зат сапаттык жана атооштук деп аталат. Сапаттык санатооштор даража боюнча өзгөрөт. Жай даражада бийик, абдан бийик болгондо Бийигирээк, салыштырма даража. Кош сөздөрдүн бирөө маани берсе, экинчи маани бербеген сөздөр сыңары маанилүү сөз кош сөздөр деп аталат. Мисалы, Кош сөз, эң сонун кошмо сөз, чоң кичине, карама каршы сөз, кошмо сөз, кызыл тазыл сыңар маанилүү кош сөз. Төмөнкү макалдын экинчи бөлүгүн табасың. Жакшы бала элпек. Жаман бала элпек. Кандай бала? Жакшы бала. Кандай бала? Жаман бала элпек. Бул кыргыздын эмнеси? Боз үй. Боз үй, э. Ушу боз үйдүн ичинде силерге макалдар бар. Ошол макалдарды биз толуктайбыз. Мынакей, кана, муну өчүрсүң, э. Кана. Таза боём көздүн кубанычы. Суук сөз жүрөккө жетет. Эми муну Кандай? талдайбыз, э. Кандай сөз? Суук сөз. Суук сөз, азамат. Кандай сөз? Кандай сөз көздүн кубанычы? Көздүн кубанычы, сынатооч, азаматтар. Кана, Байчечекей тобунан эки окуучу чыгып калат. Сен. Акылдуу дос алтын, акылсыз дос капа. Бул биякта сынатооч акылдуу, кандай деген суроого жооп берет. Жакшы адам жаман түсүндө билинет. Бул жакта сынатооч жакшы жана жаман. Жакшы, жаман. Сурай берели: кандай адам? Кандай жакшы адам, кандай адам жаман адам? Азамат. Кара. Жакшы сөз жан азыгы. Бул жакта болсо сынатооч болот. Кандай сөз жакшы сөз? Жаман адат жаныңда жүк. Жаман адат жаныңда жүк. Кандай? Кандай адат, жаман адат, кандай деген суроо. Азаматтар. Азаматтар. Ушундай жакшы жооп берген үчүн үч топко мен балл берип коеюн, э. Кызгалак тобу азаматтар, Байчечекей тобу азаматтар, Жогорку тобу азаматтар. Үч топко балл алып бердим. Тапшырма. Могу сынатоочтун суроолору бар. Биз өткөн жаңы тема боюнча суроолор бар. Порядок менен күзсөң окулат, эмне суроо экен, ошого чыгып жооп бересиңер, э. Кана, бирден окуучу кел, могу жерден тандап алып, каалаган суроолорго жооп берип келиңиз. Лилия, фонарик аласың. Сынатооч деген эмне? Сынатооч бул деген заттын сыпатын, өңүн, түсүн, даамын жана формасын билдирет. Азамат. Азамат. Азамат, Лилия, бир балл болду. Суроо тандап ал. Бир тандап ал. Суроо эмне суроо экен? Тубаса, сынатооч канчага, кандай болуп бөлүнөт? Сынатооч тубаса жана тондуу болуп бөлүнөт. Тубаса бул деген сынатооч. Мисалы, тубасага мисал келтирсек, мисалы, ак, кара, көк, ачуу, даамдуу дегендерди. Тондууга бул мүчө уланат. Мисалы, балалуу, бактылуу деген сөздөр. Азамат. Тандап алып, түзүп алып. Сыматоч бул сыматоч Түзүлүшүнө карай канчага бөлүнөт дейт. Сыматоч түзүлүшүнө карай экиге бөлүнөт: жөнөкөй жана татаал. Бул жөнөкөй бир гана сөздөн турат, татаал сөз эки же андан Эки же андан лексикалык маани берет, э. Дагы келип, дагы жооп берсеңер барбы? Бир суроо тандап ал. Сыматочтун кандай суроолору бар? Кандай жана кайсы? Кана, силерди топтоп баалап алалы, э. Алия, Азаматсың, жакшы жооп бердиң. Азамат, Элина, Азаматсың, Назира, Азамат, жакшы. Кана, жакшы жооп бердиң. Атсың, Лилия. Азаматсың, Фатима, жакшы жооп бердиң. Эң жакшы жооп бердиң, Азамат. Суунун ичинде аквариум, э. Ушундан кайсы топ канча сыматочту тапса, ошол экиге балл берилет. Кана, ар бириңер аквариум менен иштей калалы. Келиңер, аквариум менен иштей калалы. Бат топто бат бат иштейбиз. Жок, сразу жазып, сөздөрдү жазып, ким канча көп сөз жазган. Кана, сразу жазып, бирөө окуп бер, бирөө жазып. Кана, бат бат иштейбиз. Кандай неме таба алат экен? Күчтүү. Сыматоч сөздөрдү табабыз. Ала-Тоо, окуучу, окуучу. Аквариумда балыкты кармагандай жакшылап карайбыз, э. Кана, мен аквариум менен иштегиле дедим, э. Аквариумдун ичинен канча сөз тапканын көрөлү. Кыз балдар тобу, кана. Биз жети сөз таптык. Мугалим, күчтүү, кызыл, курч, дос, кичине, китеп, тоодой, жан, жон, окуучу, кээ, жомок, сабак, амандуу, жыттуу, Манас, кичине. Кыз балдар тобу, Азаматтар, Байчечекей тобун көрөлү, э. Байчечекей тобу, аквариумдардан канча сөз таптыңар? Сыматочтон. 15. Азаматтар. Алты: курч, кызыл, жон, жыттуу, кичине, кең, күчтүү, тоодой, амалдуу, катуу, алгыр, өткүр, асылдуу, бийик. Андан кийинки кезек Жолбасы тобунда, э. Жолбасы тобунда бул аквариумдан канча сөз тапканын көрөлү. Биз 26 сөз таптык. Азаматтар. Манас, мугалим, балам, күчтүү, Ала-Тоо, окуучу, тоодой, китеп, балалуу, алгыр, жыттуу, эне, амалдуу, жомок, дос, жон, кичине, кең, сабак, ручка, курч, кичине, кыргыз, тоо, кызыл, так. Азаматтар, жакшы иштедиң. Аквариумда биз жакшы жакшы сөздөрдү, азамат. Макалды толук таптыңар, э. Кана, кандай макал? Акылдуунун сөзү кыска, айта кетсе сөзү нуска. Бул жакта сынаточ кандай кыска жана кандай нуска. Мына, акылдуу адамдын сөзү кыска дегенде зат менен сынатооч, этиш менен сынатооч жасалды. Мындан эмне сөз айкашы куралган экен, э. Отура кой, Азамат. Сынатооч грамматикалык түзүлүшүнө карай экиге бөлүнөт. Алар жөнөкөй жана татаал. Сынаточ кандай, кайсы деген суроолорго жооп берет. Азамат. Эми өзүбүздү өзүбүз баалап, э. Бүгүнкү сабакта биз кандай катыштык? Мен силерге өзүңөрдү өзүңөр баалап отуруңар деген. Алия, кана, комузуң менен өзүңдү кандай бааладың? Канча суроого жооп бердиң? Өзүңдү баалап койчу. Үч суроого жооп бердим. Азамат, сен, Нурай? Төрт суроого жооп бердим. Азамат, сеники канча балл болду? Эки суроого жооп бердим. Азамат, төрт баллга жооп бериптирсиң, бир баллга жооп бериптирсиң. Жакшы катышпаптырсың сабакка, э. Төрт баллга жооп бериптир, үч баллга жооп бердиң. 2 балл. 2 баллга жооп бердиң. Азаматтар, өзүбүздү өзүбүз да баалап алдык, топ менен да баалап алдык. Азаматтар, бүгүнкү сабакта сынатоошту өттүк, э. Сынатоочту эмнени айтат экенбиз? Заттын сыпаты, өзүнүн көлөмү, формасы билдирет экен. Ал кандай суроого жооп берет экен? Кандай, кайсы? Деген суроого жооп берет экен. Сынатоочтор түзүлүшүнө карай канчага бөлүнөт экен? Экиге. Жөнөкөй жана сапаттык катыштык сынатооч деп бөлүнөт экен. Туунду туулган деп бөлүнөт экен, э. Бүгүнкү сабактан сынатооч сөз түзүмүн заттын өңү түсүн, даамын, жытын, көлөмүн билдирип, кандай деген суроого жооп берерин билип, тапшырмаларды аткардык деп ишенемин. Биз бүгүнкү сабагыбыз жакшы болду деп эсептейбиз, э. Эми сабакты үйгө тапшырма 214-көнүгүү. Өзүбүздү топторду баалап алалы, э. Кызгалдак тобуна 5, Байчечекей тобуна 5, Жолбасын. 5. Өзүбүздү өз алдынча баалап алдык. Өлкөм Кыргызстан, ажайып өлкөм Кыргызстан, укмуштуу баары табылган, уюткуу.